коррупциялык аракеттерге шектелип, Улан ачык акционердик коомунун директору колго түшүрүлдү. Ал Дастан ишканасынын жетекчилиги менен биргеликте бюджеттин 695 миң долларлык каражатын кымырып алган деп шектелүүдө. Дастан жана анын туундуу компаниясы Улан биргелешип, үстүздөгү жылдын май айында чет өлкөлөрдүн биринен 3 миллион долларга жабдуу алып келүү боюнча келишим түзүшкөн. Анын ичинен 695 миң долларлык каражаттарга жалган келишим түзүлүп, ал сол чөнтөктөргө кеткен. Коррупция менен күрөш уланууда. Буга чейин ветеринардык жана фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясында бодомалды жана майда жандыктарды эмдөө үчүн вакциналарды сатып алуу учурунда бюджеттик каражаттарды мыйзамсыз алуу боюнча түзүлгөн схеманын бети ачылган. Мамлекеттик инспекциянын кызматкерлери атайылып мыйзамсыз келишимдерди түзүп, малдын санын көбөйтүп көрсөтүп, бааларды жасалма жогорулатуу жолдору менен кирешеге туйтунуп келишкен. Алар бул иштерге башка сырткы компанияларды катыштырбоонун амалын ойлоп табышкан. Мамлекеттик сатып алууларды көзөмөлдөгү жана аферленген жеткирүүчүлөр жана кыгана камсыз кылуу үчүн тышкы компаниялардын катышуу мүмкүнчүлүгүн чектеген коррупциялык схема колдонулган. Сотко чейинки өндүрүштүн алкагында вакциналарды жана биологиялык өзгөчө ири өлчөмдөгү продуктыларды илимий экономикалык негизде жок сатып алуу, аларды эсептен чыгаруу, ошондой эле сактоо мөөнөтүн мыйзамсыз узарткан фактылар да аныкталган. 7-чи каналдын жамааты да коррупциялык аракеттердин бетин ачууга көмөктөшүп келет. Чет өлкөдөн алынган бурцеллёзго каршы штамм 19 аттуу вакцинанын жарактуулук мөөнөтү узартылганы маалымдалган. Анын кесепетинен мөөнөтү өткөн жараксыз вакциналар колдонулган. Ветеринардык инспекциянын жетекчисинин орун басары буга биздин тиешебиз жок деп актанган эле. На основании анализи результатов мына деп туруп рекомендуем использовать деп атпайбы вакцина колдонгула деп атат. Анда юристтерге барып көргөзгүлө мынакей. Демек институт бул узартканы мүмкүнчүлүк берген үчүн буга институт жооп берет э? Сиздердин буга тиешеңиздер жок. Жок, эч кандай тиешебиз жок. Көп өтпөй адам өмүрү менен ойногондордун былыгы ачыкка чыгып, бир катар жетекчилер камакка алынып отурат. Ири мүйүздүү бруцеллёзго каршы вакциналарды сатып алуунун бир эле фактысы боюнча 31 миллион сом көлөмүндөгү зыян келтирилгендиги аныкталды. Тергөө иштеринин алкагында Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 98-чи беренеси боюнча мамлекеттик инспекциясынын башчысы жана ошондой эле башкармалыктын башчысы, бөлүм башчы, ошондой эле лабораториянын башчысы болуп 4 киши кармалды. Алар Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Мыйзамсыз аракеттер өлкөнүн бардык тармактарында орун алган. Алардын былык иштери четинен ачыкка чыгып келет. Буга чейин мыйзамдагы оору Камчы Көлбаев колго түшүрүлүп камакка алынган. Ошондой эле сууга салса чөкпөгөн Райым Матраимов колго түшүрүлүп, мамлекетке келтирилген зыянды толугу менен төлөп берерин убада кылган. Бүгүнкү күнгө чейин жалпы жонунан 600 миллион сомго чейинки каражат мамлекеттин казынасына түшкөн. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин коррупцияга каршы кызматы тарабынан жүргүзүлгөн ушул мамлекеттик структуралардагы коррупциялык кылмыштарды жоюу, жок кылуу жана ошол коррупциялык схемаларды таап аныктоо боюнча иш чаралар жүргүзүлүп жатат. Анын жыйынтыгында бүгүнкү күндө мамлекеттин бюджетине жалпысынан алганда 575 миллион сом акыркы 15-20 күндүн ичинде которулду. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети ушул багытта иштерди мындан ары дагы активдүү жүргүзүүдө. Элдик толкундоолордон кийин Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жетекчилигине келген Камчыбек Ташиев коррупцияга аралашкан бардык аткаминерлерди кимекенине карабай камакка алып, мамлекетке келтирилген зыянды өндүрөрүн убада кылган эле. Жарым айдын ичинде 500 000 сомдун өндүрүлүшү мурдагыга салыштырмалуу жакшы көрсөткүч дешет атайын кызматтын өкүлдөрү. Мээрим Ташыбекова, Улукбек Абдиев, 7-канал, Бишкек.